Орусияда иштеп жүргөн мекендештерге ишенимдүү өнөктөш. Биздин документтик кызматта ИНН, СНИЛС, ДМС, паспорт котормосу, полис чоңдорго жана ошондой эле регистрация 3 айдан 9 айга каралган. Бардык кызматтар ишенимдүү жана 100% кепилдиги менен. Сиз бизди экрандагы телефон номерибизден таба аласыз. Кыргыз жарандарына Орусияга кирүүгө тыюу салуу маселеси талкууланды. Кыргыз жарандарына Орусияга кирүүгө тыюу салуу учурлары көбөйүп, аэропорттордо узак текшерилүүдө. Бул тууралуу Тышкы иштер министринин орун басары Алмаз Имангазиев Орусиянын элчиси Вакунов менен жолугушууда билдирди. Кыргыз тарап аталган маселелерге тынчсыздануусун айтты. Ошону менен бирге ал россиялык тараптын өлкөдөгү коопсуздукту камсыздоого багытталган чараларын кыргыз тарап түшүнүү менен кабыл аларын белгиледи, дейт Тышкы иштер министрлиги. Булак репортер Кежи. Орусияда мыйзамсыз жүргөн мигранттар тууралуу маалымат бергендер сыйланат. Орусияда мыйзамсыз жүргөн мигранттар тууралуу маалымат берген жарандарга акча төлөө сунушталууда. Бул боюнча мамлекеттик думанын депутаты Сергей Каргенов демилгелеп, кайрылуусун Ички иштер министрлигине жөнөткөнүн кабарлады. Эл өкүлү аны менен өлкөнүн коопсуздугу үчүн коркунуч жараткан мигранттарды таап чыгууга жол ачмакчы. Анын айтымында орусиялыктар мигранттар топтолуп жашаган батирлердин даректерин жөнөтүп турушу керек. Ал үчүн 100 000 рубль төлөнөт. Криминалдашкан мигранттар өлкөгө мыйзамсыз жол менен киришет. Так ошолор кооптуу жана алар жалпы эле өлкөгө келгендердин атын булгап, көө жаап жатышат. Эгер алар жашаган жерлер тууралуу маалымат берилип турса, биздин укук коргоо органдары дароо кармап, аларды мыйзамсыз жол менен ташып келгендерди дагы колго түшүрмөк, дейт Сергей Каргенов. Орусиялык миллион киши Россияда мыйзамсыз жашайт. Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги кыргыз жарандарына Орусияга кирүүгө тыюу салуу учурлары көбөйүп, аэропорттордо узак текшерүүдөн өтүп жатканына тынчсыздануусун билдирди. Булак репортер Кежи. Кыргыз-Тажик чегарасынын канча пайызы такталып бүткөнү айтылды. Кыргызстан менен Тажикстан чегараны 94%-ын макулдашты. Бул тууралуу 29 июлда Тажикстандын жер башкаруу жана геодезия боюнча мамлекеттик комитетинин төрагасы Ариф Хожазода маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында чегаранын талаштуу тилкелери боюнча маселени чечүү үчүн сүйлөшүүлөр уланып жатат. Кыргызстан менен Тажикстандын топографиялык топтору быйылкы жылдын Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сизди тиш оорусу тынчсыздандырып жатса, анда сизге Умбем клиникасын сунуштайбыз. Стоматология заманбап техникалык каражаттар жана материалдар менен камсыздалган. Жогорку даражадагы адистер өз ишинин сапатына кепилдик беришет. Хирургиялык стоматология, тиштерди кооздоп калыбына келтирүү, кандай гана оор абалдагы тиш болбосун, оорутпай алып салабыз, жулабыз. Тиштерди кесипкөй чеберчиликте, гигиеналык тазалоодон өткөрөбүз. Брекет системабыз да бар, имплантация жасайбыз. Металлокерамика, цирконий жана башка түрлөрдү колдонуу менен сиз каалаган сапатта тиштериңиздерди оңдоп түзөп, салып жана тазалап беребиз. Биздин дарек Москва шаары, Нахимовский проспект метросу, Сивашская көчөсү 7 корпус 2. Байланыш номеру +7 925 103 22 77. 6 айында 12 жолу жолугушуп, чегара маселеси боюнча бир топ жетишкендиктерге жетти. Бул аралыкта 82,3 шакырым тилке такталды. Калган тилкелер боюнча өз ара натыйжалуу чечим кабыл алуу боюнча сүйлөшүүлөр уланып жатат. Эки тарап тең маселени консенсус жолу менен чечүүгө аракет кылууда, деп белгиледи расмий өкүл. Ошондой эле ал коопсуздукту камсыз кылуу жана чегараны тактоо иштерин ийгиликтүү аяктоо максатында сүйлөшүүлөр жөнүндө маалыматтар ачыкка чыгарылбай турганын билдирди. Булак Супер Кежи. Улуттук банктын төрагасы доллардын арзандашы боюнча түшүндүрмө берди. Улуттук банктын төрагасы Мелис Тургунбаев Кыргызстанда АКШ долларынын курсу эмнеге төмөндөп жатканын 30 июлдагы маалымат жыйынында түшүндүрдү. Ал доллардын арзандашын туристтик сезонго байланыштырды. Жайында көптөгөн туристтер келет. Аны менен кошо өлкөдө доллардын көлөмү көбөйүп, ушундай тенденция жаралууда. Улуттук банк күн сайын абалга көз салып текшерип турат. Валюта рыногундагы туруктуулукту камсыз кылуу үчүн жыл башынан бери 15 интервенция жасалды. Анын 3 жолкусунда рынокко доллар саттык, 12 жолу доллар сатып алдык. Жалпы 380 миллион долларлык интервенция жасалды, деди Мелис Тургунбаев.
Белгилей кетсек, Кыргызстанда соңку учурда доллардын сомго карата наркы төмөндөп, учурда 83-84 сомдун тегерегинде сатып алынып сатылууда. Доллардын сомго карата наркы апрель айында 89 сом, май айында 88 сомдун тегерегинде болчу. Булак Суперкежи. Ички иштер министрлиги шылуундар жарандарды уяттуу видеолорго жүзүн коюп монтаждап, шантаж кылууга чейин жетти. Ички иштер министрлиги жарандарды алдамчылардан сак болууга чакырды. Маалыматта азыркы учурда кибер кылмыштар көбөйүп, алдамчылар жарандардын соц тармактардагы аккаунттарына чейин кирип, тизмесине болгон бардык досторунан карызга акча сурап, акча котортуп, уяттуу видеолорго жүзүн коюп монтаждап, шантаж кылууга чейин жеткени белгиленген. Жакын адамыңыздан же бейтаныш номерден күтүүсүз SMS билдирүү келсе, эмоцияга алдырбай окуянын чын төгүнүн байланышып тактап көрүңүз. Жеңил жол менен эч ким эч качандай эч нерсе бербей тургандыгын эстен чыгарбаңыз. Өз каражатыңызга сак болуңуз. Оңой акча капканда гана болот деп айтылат билдирүүдө. Булак Суперкежи. Садыр Жапаров Токмоктогу унаа дөңгөлөктөрүн кайра иштетүүчү заводко барды. Өлкө башчы Садыр Жапаров бүгүн 30 июлда Кумтур Gold Company жабык акционердик коомунун филиалы болгон Чүй облустунун Токмок шаарындагы унаа дөңгөлөктөрүн кайра иштетүүчү заводко барды. Президенттин басма сөз кызматынан билдиргендей, дөңгөлөктөрдү кайра иштетүүчү завод 2023 жылдын августунда сыноо режиминде ишке киргизилген. Ишкананын ишмердүүлүгү эски автомобиль шиналарын кайра иштетүү аркылуу өндүрүштүн айлана чөйрөгө тийгизген таасирин азайтууга багытталган. Калдыктарды акчага айландырбаңыз. Долбоордун максаты немис технологиясы боюнча ишкана түзүү болуп саналат. Ал ар кандай өлчөмдөгү дөңгөлөктөрдү калыбына келтирет, бузулган шиналарды алмаштыруунун баасын төмөндөтөт жана кирешенин жаңы булактарын түзүүнүн эсебинен Кумтур Gold Company компаниясынын ишинин натыйжалуулугун жогорулатат. Ошол эле учурда пластик буюмдардын калдыктарынын зыяндуу таасирин азайтат. Заводдун жетекчилиги мамлекет башчысына ишкананы тесттик режимде толук ишке киргизүү 2024 жылдын аягына пландаштырылганын маалымдады. Толук өндүрүштүк кубаттуулукка чыгуу менен завод саатына 2 тоннага чейин автомобиль дөңгөлөктөрүн кайра иштете алат. Жылына мурда атайын техниканын ар кандай түрлөрүндө колдонулган 2000ге чейин ири габариттүү жана 8000ге чейин орто жана жеңил габариттүү унаа дөңгөлөктөрүн калыбына келтире алат. Бул Кумтур Gold Company компаниясынын шиналарды алмаштырууга кеткен чыгымдарын 30-40% кыскартууга мүмкүндүк берет. Өндүрүлгөн продукция Кыргызстанда гана сатылбастан коңшу мамлекеттерге да экспорттолот. Бүгүнкү күндө ишкана 8 ай сыноо режиминде 900 000 килограмм шиналарды кайра иштеп чыкты. Президент Жапаров заводдун иши менен таанышып чыгып, таштандылардын көлөмүн азайтып, айлана чөйрөгө тийгизген терс таасирин азайтып, жумуш орундарын түзгөн бул долбоордун маанилүүлүгүн белгиледи. Булак Суперкежи. AQShnын мамлекеттик карызы рекордтук көрсөткүчкө жетти. AQShnын мамлекеттик карызы 35 триллионго жетип, тарыхый рекорд жаратты. Бул тууралуу аталган өлкөнүн финансы министрлигинин маалыматында айтылганын РИА Новости жазды. Конгресстин бюджеттик башкармалыгынын божомолу боюнча AQShnын мамлекеттик карызы азыркы ИДПсынын 99%нан 2034 жылы 122%на чейин жетет. Ошол эле учурда эл аралык валюта фонду 2032 жылга карата Американын мамлекеттик карызы ИДПга карата 140%дан ашаарын билдирүүдө. Фонд мындай өсүш улуттук дүйнөлүк экономиканы коркунучка кептерин эскертип, өлкө бийлигин мүмкүн болушунча тезирээк карызды кыскартууга чакырды. 2021 жылы Джозеф Байдендин президенттик мөөнөтү башталганда AQShnын мамлекеттик карызы 28 триллион доллар болчу. Булак Спутникежи. Индияда кар көчкүдөн 40тан ашуун адам каза болду. Индиянын Керала штатындагы жер көчкүдөн 40тан ашуун адам каза болгонун жергиликтүү маалымат каражаттары жазып чыгышты. Окуя штаттын түндүк чыгышындагы Ваянат районунун адырлуу аймактарында болгон. Натыйжада 41 адам каза болуп, дагы ондогон адамдар жарадар болгон. Азиянет агенттиги жер көчкү болгон жерде аскер кызматкерлери, куткаруучулар жана аба күчтөрүнүн
тег учактары иштеп жатканын белгилейт. Ошондой эле маалыматта каза болгондордун жана жабыркагандардын саны көбөйүшү мүмкүн экендиги кошумчаланды. Мамлекеттик саламаттыкты сактоо министри Вена Жоштун айтымында кырсык болгон жердеги көпүрө талкалангандыктан адистердин окуя болгон жерге жетүүсү кыйынга турат. Жакынкы убакта өзгөчө кырдаал болгон жерге деңиз күчтөрүнүн тобу жөнөтүлөт. Булак Супер KG.